Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер балбандар, Аргымак каналыбыздын катталуучулары. Достор, Ноокаттын Кара Таш айылында турамын. Буюрса, ушул Кара Таш айылында Сагын аканын бир аты, айтымында курч ат сатууга чыгып атат. Азыр бул аттын мен силерге толук маалыматын алып беремин. Ага чейин жаныбар атка машалла деп коюңуздар. Атты эми тааныштырып баштай беребиз. Сагын ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшыбы, ака? Жакшы, рахмат. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүкүр. Атты сатууга чыгардыңыз. Сатууга чыгардык. Атты эми тааныштыра бериң, ака. Кайсы жактан келген, жашы кандай, толук маалыматты бересиң. Мен негизи түбү Бишкектен. Түбү Бишкектен. Бишкектен келгенмин. Качан келди колуңузга, ака? Мен колума 6 ай болоюн деп калды. 6 ай 5-6 болоюн деп ай болуп калды. калды. Канча жашайм бунуңуз? Эки асы, жазгы Эки 6 асы. жашар. Бунун породасы кандай? Породасы чисто карабайыр. Таза кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкы. Жаныбар. Өнөрү кандай эми, ака? Нелери бар экен аттын? Ат өтө курч. Бирок курч экен, а. Беш бешке чабылып жүргөн. Беш бешке чабылып жүргөн. Аламанга дагы жарайт 100. Аламанга дагы чапса болот. Видеолору дагы бар. Анан Так, эми мактаса айта бериң. Ат көрүнүп эле турат. Ооба, ат эми туура. Ат көрүнүп эле Ден соолугу Ден өтө соолугу жакшы эми, а? Гарантия. Жебичи Улагыга гарантия. Да гарантия. Бул негизи көптөн бери байланып турат окшойт, а, минилбей, а? Жок, Анча мынча минилтабы? Минилет. Азыр 2 күндө бир убактым болбой, 2 күндө бир. Ошону айтам да, ойнолоктоп, а? Бул азыр бастырылып, эме кылып келген, ойнолоктоп уже ордуна турбай атат. Атты, балбан, бери кара, бурча эми жогору каратып, мына. Жанынан мына көрсөтөлү. Жаныбар. Мына казыктары таза, а? Таза. Ден Таза. соолугу, куттары полный, баардыгы таза. Баардыгы жакшы. Өтө жакшы. Бою канча чыгат эми, Сагын ака? Бою 1,60 плюс, евро уровеньге өлчөп ала берсин. Эми 1,60ка өлчөп ала Бир берет. алтымышка өлчөп ала берсин. А. 1,60ка өлчөп алат. Жаныбар. Хайманаты кандай эми бул аттын, ака? Сүлүк кара. Сүлүк кара. Эми Ноокат район боюнча эле тааныса керек. Жаныбар. Сүлүк кара. Сүлүк караны эми ылдый кайдачы, бир аягын көрсөтөлү. Ылдый жака айдай бер. Бир эми туягын көрсөтүп коелу, ака, жеңилдигин, а? Ооба. Бери болуп туруң, Сагын ака. Кана, Айда, айдачы. Чап, А, жаныбар. чабы бер. Кой берчи. Мына. А, жаныбар. Өтө курч. Бирок курч экен, а, Өтө курч экен. Повороттору эми оңой, жеңил. Ооба. Жеңил эле бурулат экен. Жеңил бурулат. Сүлүк кара жаныбар. Сагын ака, сүлүк караны эми канчага баалайбыз эми, ака? Эми жакын жерин айтып кое берейин, а. Сатыла турган кылып эми, а? 350 000 эле мына. 350 000. Көрдүңбү бурулуштары? Ооба, жакшы тез бурулат экен бирок, поворот да жакшы экен. 350 000 сом, достор. Эгер долларга кызык болсо, долларына дагы чагып коебуз. Болду, болду, палбан. Токтото бер эми. Долларына дагы чагып коебуз. Сагын ака, соодасын берсин, а? Аха. Жаныбар, мынакей, достор, ушул Ноокаттын Кара Таш айылына сүлүк караны издеп келе бересиздер. Болду, жаныбар, мына.